Рахмат, кийинки сөз депутат Акаев Жанарбек Кубанычовичке берилет. Рахмат, урматтуу Асель Сайзбековна. Мен биринчи кезекте биздин кесиптешибиз Алмамбет Шыкмаматовду, мурдагы кесиптештерибиз Аида Саляновану, Өмүрбек Текебаевди куруу дооматтан кутулушу менен куттуктайм. Анткени мына жыл айланбай адилеттүүлүк ачыкка чыгып отурат, эч кандай кагаз келбегени бул далилденди. Мурдагы ГКМнын башчысы Абдил Сегизбаевке мен жеке менен эч кандай өчүм жок, бирок мындай адилеттүүлүк үчүн айтып коюш керек. Аны элдин баары билет. Ыкчам маалымат, ыкчам маалымат деп атпайбы? Көчөдөгү мусорный ящиктеги кагазды алып келсе дагы ыкчам маалымат болуп эсептелеби? Анда көчөдөгү ушакты айтып койсо дагы ыкчам маалымат болуп, ыкчам маалымат бул мына официалдуу бир органдардан келиш керек. Алар ыкчам маалымат деп эле ушул өлкөнү зычууга салды. Мен ошондо айтпадым беле. Максим Бакиев эки кыбарак кагаз жөнөтүп коюп, үстүңөрдөн күлүп отурат. Бүт Кыргызстан оппозициясы позициясы болуп ошол кагазды тарчып отурасыңар деп. Ошондой эле болду да. Мына Максим Бакиев азыр дагы күлүп отурат. Буларга мына Кыргызстандын мына улуттук коопсуздук кызматына прокуратура баарына сабак болуш керек да. Чынын айтканда өз кесибин билбеген бир адамга гана кызмат кылып, бирок элге кызмат кылууну ойлонбогон адамдардын кызматка келиши улуттук коопсуздук кызматынын болуп көрбөгөндө баркын кетирди. Мына ушуга алып келди. Кошуна өлкөлөр биздеги адамдардын кызматка, улуттук коопсуздук кызматка дайындалып атышын четинен чай ташыганы дагы кайтарып, жан сакчы болгону дагы четинен наамдарды алып генерал болуп атканын көрүп, алар биздин үстүбүздөн күлүшөт. Ошон үчүн бизге мындай намыс керек да. Ошон үчүн бул бир гана эмне үчүн биз бүгүн талкууладык? Эмне үчүн биз ага добуш бердик? Анткени бул сабак болуш керек. Кийинкилерде мындай болбош керек. Баягы уурунун жолу кууш дегендей 40 жылда болсо дагы кыңырыш билинет экенин ошонун баарын биз мына бүгүнкү окуябыз далил болду. Актар ак болуп, мына каралар кара болуп бүгүн ачыкка чыкты.